Ассалому алейкум, таш көмүрлүк жердештер! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Таш Көмүр шаарында, Микрошкада 50 лет аллея курулуп жатат азыр жаш балдар үчүн. Ушул жерге Россия жергесинде эмгектенип жаткан 1990-жылкы балдар центрдин балдары акчалай жардам беришүүдө. Ошол аманатты тапшырып коеюн, буюрса, 10 000 рубль. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, жердештер! Буюрса, альхамдулилля, ушул жерди, детский площадканы курабыз деген мындан бир жыл мурунку жакшы ниет тилектерибиз бар эле. Куруп, аягына чыгып калдык, буюрса. Анан ар бир ушу таш көмүрлүк бир туугандарыбыз, акелерибиз, үкөлөрүбүз, эжелерибиз, карындаштарыбыз баардыгы кайдыгер карабай, жапа тырмак колдорунан келишинче ар кимибизге жардам берип кетип атат. Акчалай жардам берип атат жана башка жагынан жардам берип атат. Шаарыбызда жеке ишкерлерибиз да жардам берип атат, өкмөт ишиндеги иштеген ишкерлерибиз да жардам берип атат. Баардыгы, мындайча айтканда, ушунун баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгынан Аллах ыраазы болсун. Ар дайым, буюрса, ушундай көптөгөн жакшы элдерге жардамы тие турган, башка элдерди кубандыра турган жана ушундай сооптуу иштерге баардыгыбыз биргеликте кыла бергени Аллахым насип кылсын баарыбыздарга. Ассаламу алейкум рахматуллахи.